Сактай бил. Кыргыз элибизге, бүткүл Кыргызстандын жаштары, кайрылабыз. Үйдө болсоң, ошол сенин жардамың, кадам таштап дос тууганга барбагын. Кучак жайып көрүшүүдөн алыс бол, өзүңдү да, өзгөнү да сактагын. Китеп оку, жан дүйнөңдү байыткын, китептен ал жаркын жашоо азыгын. Көчө таптап кыдырбастан үйдө бол, ошол сенин коомго кошкон салымың. Бир үй бүлө, бир тилектүү санаалаш, балким, сезбей жүргөндүрсүң катарлаш. Үйдө отуруп камалуу деп ойлобой, үй бүлөгө мээрим төгүп баарлаш. Бүтпөй жүргөн жумуштарың бар чыгар, эрте туруп ошол ишти баштагын. Шайтаныңа алтын убак алдырбай, карантинде уйку тартып жатпагын. Балким, сен де сыртка чыкпай жүргөндүр, байкуш талант ичте гана сакталып. Жакшы жазып, балким, сүрөт тартасың, калем сабың жүргөн чыгар сапталып. Кантип эле жөн жатууга болсун деп капаланып, жан дүйнөңдү кыйнама. Сенден жардам экендигин унутпа, жөн жатуудан вирус кетпейт кыйлага. Мезгил талап койду бүгүн ушундай, сен өзүңдү да, өзгөнү да ойлой бил. Жаман илдет жабышпасын башкага, сен өзүңдү, өзгөнү да коргой бил. Сулуулугун жоготпостон дүйнөнүн, сабыр менен бүтүндүгүн сактай бил. Ыйманыңды алмаштырбай башкага, Жараткандын улуулугун даңктай бил. Сен дүйнөнү өзүң менен сактай бил. Кыргыз эли кең пейилинен, кереметтүү жерден ырыс береке берген мекеним. Өркүн.